Assalamu alaikum. Урматтуу Учкун Медиа YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары амансыздар бы? Бүгүн 2020 жылдын 27 декабры күнгө жекшембе. Биз азыр Карасуу районуна караштуу Мадайыл өкмөтүнүн Учкун айылына жайгашкан Учкун мал базарынын бет алдында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон жалпы малдардын баасын билебиз. Доллардын курсу бүгүнкү күнгө 81 сом 8 тыйын. Ал эми евро болсо 99 сом 7 тыйын, рубль 1 сом 11 тыйын. Бүгүнкү күнгө карата аба ырайы минус 1 градус суук жана көп эмес кар жаап атат. Андыктан баарыңыздар биздин каналга жазылганды, катталганды унутпаңыздар. Урматтуу достор, биз алгач Кочкор базардан тартып баштайбыз. Биздин алгачкы кочкорлор, булар козу кочкорлор окшойт, азыр эсинен сурайбыз. Ассалому алейкум, таксир. Алейкум ассалам, жерке. Жаңы жылыңыз менен. Булар козу кочкор окшойт. Козу кочкорлор, а. Канча айлык примерно? Шүрөй деп калды булар, тек шүрөй деп калды. Тиш жарайын деп калган демек. Жазгылар. Бул жерде канча баш бар? 14? 14 баш. 14 да бар, а. Балалар канчадан таксыр? Булар 16дан деп кам бар экен. 16 миңден кем бар. Буга чейин сатылдыбы? Жок, ал энди баштады. Эмиле келдиңиздер? Эмиле келиптир? Али сатылды эле кетейт. 16дан кем бар дегенде канчага бересиз мисалы? Итиңиз канча? Канча болсо берирсиз? 2700 сомдо болду да. Канчадан? 2700. 12 7ден 12700ден оптум. Алынган демек. Сода болуп атат. Адамдардын мындайлыгына уктуп таттап. Булар багылганбы? Ошо жемжелгени билинип турат. Бул Учкун Медиа YouTube каналы. Мунун булардын тародасы кандай? Ал өзүбүз кыргыз койлор экен. Кыргызча эле. Жолдон кепирбиз. Сар демелик. Сора. Чын айтып эле саткан жакшы адам болот. Көпчүлүк болуп калды, азыр бүткө. Аха. Барбы дагы үйдө? Үйдө бар да. Демек, кочколор менен алектенес. Ушунака. Үйдө канча баш бар? Бар, 5-10 бар. Сугуш тартсамалары? Кебирлер тыюу салат да. Мына ушул таксыр ушул козулардын ээси болот. Үйдө дагы бар экен үйүндө. Канча баш бар үйдө? Бар, бир сонун айтмыйсың. Демек көбү окшойт. Сиз номериңизди айта аласызбы? Демек базарга келип эле сатасыз. Үйүңүздө сада кылбайсыз. Өз кайсы жактан келдиңиз? Наримандан. Наримандан келиптир. Анда жакшы сатып алыңыз. Биздин алгачкы козу кочкорлор болду. Булар дагы кочкорбу? Булар дагы козу кочкор, а? Козу кочкор. Эмне болду, бересизби? Биздин кезектеги экинчи козу кочкорлор. Булардын тиш жарылыбы булар? Жок, тиш жары элек. Балалар канча таксыр? Балалар 14 миңден кем бар. 14 миң сомдон кем бар. Тародасы кыргызча эле, кыргызский. 14 миң сомдон кеми бар дейт. Бул жерде канча баш? 4 баш бар окшойт, а? Мына жерде 4 баш. 4 тең эркек. 4 тең. Так. Таксыр, булар кочкорбу, койбу? Кочкор, кочкор. Кочкор. Канча жашат? Козу. Козубу? Козу кочкорлор. Жазгы демек, а? Басы канча аба? 15 миң сомдон. Кеми бар? Сатылдыбы буга чейин? Эмиле алып келдиңиз? 15 миң сомдон кеми бар дейт, эмиле алып келиптир. Булар дагы кочкор болсо керек, а? Булар чоңураак окшойт. Козу кочкор эмес демек. Козу булар. Козубу? Пародасы башкабы? Кайсы парода таксыр? Булар кисар аралаш да. Кисар аралаш. Таза кандуу эмес, бирок аралаш. Кисар аралашкан. Ошон үчүн чоң көрүнөт, мен муну эки тиш койлу кочкорлор окшойт депмин.
Bulardan bası kança taksır? 22 bin somdan. Bular jönök эле кыргыздын козкучкурлору булар обычный. А булар болсо бираз кес аралашкан, ошон үчүн бийигирак, чоңураак көрүнө атат. Баасы дагы ошого жараша 22 000 сомдон кем бар дейт. Арасынан ушул эле солуу экен. Канча тиш болду? 62 тиш. Өзүн да жакшы билбедим. Өзүнүн короодон. Өзүнүн короосунан экен. Семиз экен бирок, а? Же боозбу? Боз. Боз окшойт. Жылы эркек кара боз. Я. Жылда эркек. Жылда эркек туйт дейт. Өзүнүн кыкканын анык эле билип турат, өзү айтып атат. Басы канча алас? Басы 14 айтып атабыз. 14 миң сом дейт. Түшүп берет экен 14 миң сом дейт. Боз экен. Бул качан туйт эме мисалы? Жакынкы бозбу? Жакынкы боз дейт. Калгандар кочкорлор. Калган кочкор. Сизден бе? Бары пышмал баба? Кайсы мынабу? Умуш. Ушул кошкор калган кышмар. Булар жаштар канча? Тиштери. Баардыгы козу. Баары козу. Жаз болсо керек. Козу жазгы пычмалдар экен. Баалары канча аба? 12 миң. 12 миң сом дейт. Мынабул козучу. Бул козу 8 миң сом. Ал эми калган кычмалдар болсо 12 миң сомдон кеми бар дейт. Сатылгандыр буга чейин а? Бир экөө сатылдыбы? Канчага саттыңыз? 11,5-11 миң сомго сатып алыптыр. Демек 1000 сом, 500 сом түшүп берип атыпсыз а? Солуктар. Булар канча тиш аба? 6 тиш. 6 тиш солуктар. Кысырбы? Балалар канча? 17 миң кеми бар. 17 миң сом кеми бар дейт. Булар кошкор окшойт бери ага. Булар канча тиш? Булар козулар. Коз кошкорлор. Балаларычы? Булар таң ошондой эле. Баасы бирби? 17 миң сомдон а? 17ден кеми бар. Канчага саттыңыз буга чейин? Саттык, 15ден саттык. 15ден саттыңыз. 15 миң сомдон саттыптыр буга чейин. Демек айткан баасынан 1000 сом, 1,5 миң сом түшүп берет. Биздин кой базарды, кой базардагы акыркы солуктар жаштар канча таксыр? 4 жаш, 6 тиш. 6 тиш, 4. 4 тиш, 6 тиш. Но козулардын энеси кайсылар? Жанындагы. Бул козулу койлор канча баасы? Баасы. Козулу койлор 20 000 сомдон кеми бар дейт. Козулары эркек экен. Козулары бир 2 айлык, 3 айлык болуп калыптыр. Козулу эместерчи мынолор? 15 кеми бар. 15 000 сомдон. 13 кеми бар. 15 000, 13 000 сом кеми бар дейт. Козулуларды 20 000 сомдон кеми бар. Ушул буканын жашын билбейт экен анык, бирок 1 жаштан өткөн бул. 1,5 жаштын арак берагында. Мунун баасы канча таксыр? 75 000 сом дейт. Сиз алып сатарсызбы, сатып алдыңызбы? 75 000 сомго сатасыз демек. Кеми бар. Кеми бар. Кеми бар дейт. Базар сурадыбы? Жок, эми келдим. Эми эле келиптир. Базар сурай эле экен. Ассалам алейкум аба. Булардын жашы канча? 2 жаш. 2 жаш? Мына жыл эмес, бука. Ооба, ошо бука канча жашат? Мына жыл деп атасың. Жок, бул бука дедим. Бул 70 кеми бар. 70 000 сом кеми бар дейт. Билбе? Эки тең 70 000 сомдон. Ооба. Кеми бар. Канчага сурады? Базар канчага сурады? 63 000 сомдон сураптыр эки. 70 000 сомдон кеми бар дейт. Ушул бука 2 тиш боло эле экен. Бирок болоюн деп калыптыр. Баасы 68 000 сом болот. Ооба, сиздики канча баасы? 75 жакыны. 75 000 сом дейт, жакыны. Жашычы? Жашы 2 жаш.
Özünden tartı koyuyor. 2 yaşlar buka. Tartı özünden. 75.000 somday. Pazar sıralı mı? 71 birlikte. 71 ge vermeyi tas. 71.000 som sıraptır bu kaçayın pazar. Birok derbet. Sizdeki çava? 75. Çarşı çe? Çarşı 1.5 yaşar. 1.5 yaşar. 75.000 somday. Yüzleri uzun uzun. Uzun tak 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 tak. Kança sıralı? Ya bunu sırayla yukarı. Sırayla yukarı. Emin alıp gelgen okşayız. Hazırla. Aynen. Canını alıp çırptır. Kança olsa belirlesem taksırıp kemin aytınız ki? 70'den üstü olsa belirlesem. 70'den üstü olsa. 70'den üstü olsa belirlesem de. Bu 1.5 yaşar bu paket. Eyesi 90.000 somuğa berem de odat. Cemdel yanak şey da. Gözünüz baktınız da cemdel. Ya bakan bak. Babay. Babay ya. Satkıç. Aksakal bakıptır da demek. Aksakal bak. Oşo. 85'ke çıkan. 85'ke çıkan aksakal uşul dukanı bakıptır. Demek berekeli olsa gerek. Oşo görünüp durat aksakal bakkanı. Alarman kança sıra atas siz ala? 70. 70'ke sıra atat. Eysi. 90.000 sonlayı. Kança anda kemi var dediniz. Allah kemi var da. 70'ten biraz da üstü koyarız. Yok. 80 mi anda? Baza kötü olsun da. Baza. Satı olgan resmiz. Alt satar emesikken, Cunokoy Tüyhanken üyünde bakkan, aksakal bakkanlıkta. 90.000 son deyip alemi. Allarman 70 kez koyduk. Pazarın basına varıp vereyiz deyip. 75'ten üstüne verse gerek degen oydu onun. Bu taksır 3 bukanı bir karmak durat. Assalamu aleyküm ağa. Aleyküm assalam. Kaçka var bu? Bu Uçku Medya YouTube kanalı. Uçku ya can kaçtın mı? Can emez 7. iyundan beri var. Bunlar alt satar okşayız demek. 3 önü bir karmak durmanız var onda. 6 6. Ha 6 oğlu. Bunlardan yaşlar kança var? Yaşlar 2 yaşta var falan var. 65 milyon da var. 1.5 yaştan ötken 2 yaşlar bol aynı falan. Bağları ise? 65'ten. 65 bin sonra. Kemi var mı? Kemi var. He. Sattınız mı bu kaçayın? Evet. Ha, bu, ben satılık mı aldım? Hazır mı? Hı. Karmak falan var. Suraçtı mı? Suraçtı mı? Kaça suraçtı mı? Arkıl sıralar, 60'tan sıra atat aldı. Ver canım, çok. Haa. Koptum da 60 bin sonra sıra attı, blok, bir veya takken. Bunlardan semizliği var da biri de yok şey ha? Ha bu bağla tutan da tam. Bağla tutan. Tala etimden de. Ar arırken baksa olat demek. Çönekayla Kırgız'ın parodası. Ha? Ha Kırgız. Em ditinizle aytınız çava kança olsa beri üresem. Bir 63'ten olsa beri üretlem. 63'ten olsa beri üretlem deyip tapsır. Pazar 60'ka sıralıdır bırak. 63 olsa beri üretlem. Arkasından daha tap kurset koyalım. Ar kupalar. Yok. Baka turan kupalar. Satarman alt satarken. Var var. Ne olsa ciddiye öldüm. Boş. Baka turan kupalar. Lan şu da altı onu. Koptum 60 bin sonundan sıraptır kulağa. Şimdi sırayınca yesin. Dostum, yaşı kança mı bunun? Yaşı где-то 1.5 bol bol. 1.5 bol aynı kulağa. Bağası çe? Bağası... 58 bin kem vardı o da. 58 bin kem vardı. Video gülüyor musun? Al satarsın. Yok yok yok. Video gülüyor. Dikançılık, çene koy. Dikanın kolundan 58 bin son kem vardı. 1.5 yaş kol oynayıp kalan bu kadar. Şu 1 yaşlar erkek torpoktor 45 bin son kem vardı. Pazar sıradı o ava. Kança sıradı. Yaşar turbaktır. Bunu? Yaşarımdan gitmeyin, yürüyordun. Taksır bunların yaşları kança? Ha? Ava? Yaşları? 6 aylık. 6 aylık. 6-7 aylık. Kaç para da bunlar? Özürler para da. Çünkü 6-7 aylık erkek turbaktır. Balar kançadan ava? 55'ten. 55 bin sonra. 50 kem var deyip. Kem var. 50-55 bin. Satıldı mı bu kaçayın? Bu kaçayın satıldı işte şey. Kaçaya satıldı? 50 kem. 50.500 sonra satıldı.
50.500 сомго сатылыптыр бирөө. 6-7 айлык торпоктор. Мынакей достор, биз эркек букаларды, торпокторду таптык, эми кезек сан уйларга келди. Урматтуу достор, биз бука базарды таптык, азыр сан уйларга келдик. Биздин алгачкы санды сурап көрөлүк. Ассаламу алейкум, ага. Алейкум ассалам. Бул сан уй канчанчы тумуч? Бул 4-нчү баласы муну. 4-нчү баласы. Ичиндеги 5-нчиси. Бозбу? Боз. 4-нчү тумуч экен ушул баласы, ичиндеги боз экен, 5-нчи. Бул эркек экен. Баасы канча ага? Баасы 105'ке берип айтам. 105'ке бербей атыптыр. Демек канчага берип жүрөсүз? Кичине кошсо берем. Эмнеси жакпайбы брат? Кичине кошсо берип жүрөйүн дейт. Ушул кашка ала уй 4-нчү тумуч экен, боз экен, ичиндеги 5-нчиси торпогу мынул эркек экен. Бул канча жашар торпогу? 6 айлык. 6 айдан өткөн. Эшөө бозбу а? Кечирээ боз. Кечки боз экен. Баасы канча ага? Баасы 110 000 сом кеми бар дейт. Канчага бербей койдуңуз? Сураштыбы? 105'ке бербей. 105'ке бербептир, 110 000 сом дейт. Кичине кошсо берип жүрөсүз бирок а? Ооба. Мынул торпогу эркек. 6 айдан ашкан. Ушул сан уй 2-нчү туңгуч экен мынул. Баласына 5 күн болуптур. Эркек ургачыбы торпогу? А? Ургачы торпогу экен. Кыргызында жөнөкөй парада сап дейт а? Баасы канча? 100 000 кеми бар дейт. 2-нчү туңгуч торпок 100 000 кеми бар торпок ургачы. Канча литр сүт берет бул? Аны кол эле экен. Желилерин тартып көрсөтөбүз. Канчага сурады ага? 90 000 сомго сураптыр. Ушул сан уй 3-тү туруптур, 3-нчүсү мынул ургач экен. 10-15 күн болгон окшойт. Мал жок, турап кетет жолдо экен. Баасы канча досум? 95 000 сом кеми бар дейт. Кайерде жүргөн бул? Кайерде жүргөн? Озгурдан келген. Ушул 2-нчү туңгуч 105 000 сомго сатылыптыр. Торпок эркек ургачыбы? Ургач торпок экен. Ушул уй 105 000 сомго сатылыптыр. Мынул торпок ургачы. Бул болсо желини. Канча литр сүт берет ойлойсуздар достор? Бар болсо жеп атат. Базарда эл дагы, машина дагы, мал дагы көп. Тапсыр кысырбы? Ооба, мынул баласыбы? Торпок ургачы эркекпи? Эркек торпок, жаш торпок. Канчанчы туңгуч бул? 2-нчү туңгуч. Баасы канча ага? 150 деп атабыз. 2-нчү туңгуч уй чоң уй экен, чоң көрүнөт экен. 150 000 сом кеми бар дейт. Бул пародабы ага? Кайсы парода? Адам тартпайбы? Бирок 2-нчү туңгуч чоң экен а? Ошон үчүн 150 да. Мен 3-4 тутуган окшойт деппин бир көргөндө. 2-нчү бала. Бул торпогун ургачы сан уй 1-нчиси экен. Чектеринен тартылбайт. 1-нчү туңгучпу чындап эле? Ооба, 1-нчү баласы. 4 тиш. Бул кечирээк туудубу? Убагында эле турду. Бирок чоң көрүнөт экен да, ошого айткан. Канча литр сүтү бар мунун? 7-8 литр. Өзүңүздүкү? Үйдөгү. 7-8 литр сүтү бар дейт. Баасы канча деп атасыз ага? 110 000 сом кеми бар. Сурап атсабы? Канчага чейин сурады? 95 кылыптыр базар. 95'ке көтөрүптүр, бирок бербептир. Урматтуу көрүүчүлөр, биз уйларды, букаларды, койлорду, кочкорлорду тартып бүттүк. Эми аттарга
тайларга, жылкыларга өчүрүп келди. Шул бени 75000 сом кеми бар дейт. Э, султан! Э, султан! Булар дагы бие окшойт. Ай, көрдүм, э? Досум, бул байтал беби? Байтал беби? Э, байтал. Басы канча мунун? 65 болот. 65000 сом кеми бар дейт. Сураштыгы канча чейин көтөрдү баса? 61 аз берди. 61 бербептир. Аркы наркыча? Аркыда 65. Бул деле байтал беби? Жок, бул Калтатай эркек. А, эркек Калтатай экен, 65. Буну сураштыбы? 56. 56 бербептир. Uçkun medya kanalı. Ya biz neler? Kaç abi? Kaç hatta iş? Ha? Biz gerçek kahraman tarla. Kimdi kim mal? Sizdi ki baba? Hmm, yaşı kaç amın? Kaltatay. Kaltatay. Narkıçı? Ekoten Kaltatay erkek. Yaşı ne son okuyun abi la? Жазда айгыр башы болуп турган болчу. Нол ургачы. Наркыч. Калса токтой, калса токтой. Эко тең ургачы. А, эко тең ургачы. А, ургачы катта тай экен. Басын канча деп атасыз аба? Кашкаларда. 55 70 000. Кайсы 55? 0. Нол биринчи турган кичинеси 55. Наркынсы 70 000 сом дейт. Кайда жүргөн булар? Жүргөндө местный. А, местный. Айжар могу да там берген. Канча көтөрдү аба? 55 берген. 55ке бербептир. Тартпа бизди, өзүн тарттыр. Шул эркек аттын баасын сурайлы, жашын. Ассаламу алейкум. Мунун жашы канча таксыр? Жазга кунан мен. Аха, жазга кунан экен. Пародасычы? Пародасын так билбейм. Россиядан келиптир. Пародасын анык билбейт экен. Мунун бою канча чыгат дос? 1.60. 1.60 чыгат экен. Боюнда өлчө көп. Басычы? 160. 160 бир кеми бар. Сураштыбы? Сурашат, а. Канчага чейин көтөрдү максимум? 125 кылды. 125 кылыптыр, бирок бербептир. 60тан коюп бересиз бирок. 60тан коюп бересиз, а, 160тан. Кандай укам? Мунун жашы канча? Кимдики? Мынау көк атты тарталы. Ассаламу алейкум, досум. Телефону кандай? Мунун жашы канча? Мунан 3 жаш. 3 жаш кунан? Кунан экен 3 жашар. Басы канча деп атасың? 150 кемо. 150 кемо. Сураштыбы? Айым сурачы. Максимум канча көтөрдү? Эми аз көп болду кегенизге. Жерде эле. Эми эле келиптир. Э, жазда. 150 кемо бар дейт. Э, жазда. Бул кайерде жүргөн ат? Жакын арада. Булагы барбы жокпу? Эми салына элек да жаш нерсе өспүрөм. Жаш кунан 3 жашар. Булакка али түшө эле экен. Ушул атты. Басып эми интервью берип коем алган. 140 000 калдыбы? 140 000 калыптыр. Жаш канча экен мунун? Эки асы атты 140 000 сом калыптыр. Ассаламу алейкум. Аткулук болсун. Аткулук болсун аба. Канча калдыңыз аба? 140. Канча деди эле өзү сатарман? 200 дептир эле 140 калыптыр. Сиздики баба. Насип кылсын. Насип кылсын. Жакшы, ыраазы болду эле саттыңызбы? Я. Ыраазы болду эле саттыңызбы? Улагы барбы жокпу? Улагына кепилдик дейт. Үйүнө кетип атат окшойт. Бул кайерден жүргөн ат аба?
Ne lağlan çıktı dedi. Lağlanda. Karmandan ne lağlan? Karmanda. Karmanda. Canı çekti çünkü. Paradas kandayla bunun? Karabayır. Karabayır. Yetip kaldı teleke karşı bir ok. Gülgür kaldık tartıp. Dağı var mıydı at? Kaç yok. Kaç yok. Düştük ya, jet piyavuk kestikler özgürlük. Haa. Algan adam karmandan mı? Koşunalar aldık. Ey ukam, kanday? At kimdik ya? Koşunda alıp, koşunda bir. Kaysa? Sen bilesin bir caşın? Caşıgan çakın? Canası. Canası? Bası çe? 110 bin. Şimdi ayet tasın mı? Canan seyahat 110 bin sonuna ekle. Şul at. Cazıga 4 asiyat bulutken. Kanca de otasın dostum? Bası kanca? Bası bilmem az. Belgisiz oltat o ayakta bağ olurdu. Kanca bağ olurdu atışan? 85. 85'ke bağ olurdu ya var. 85'ke. Berilbey kaldı. 85'ke berilbettir. Kiçbeylik eşinde narra kayda koysun mu? Tulku boyun tartı olayına. Kulağı var mı yok mu? At varırken çapkan adam yok. Aygır. Aygır? Aygır garanti. Düğür. Düğürge aygırga garanti değil. Kayırda cırgın at bu? Kiçik. Kiçik. Haa kiçiktin atı bu. Elemanların koşu nasıl olasınlar bu? Çıktı cürgün atken.